Буга чейин май менен иштеген эски өчүргүчтөр толугу менен жаңыланып алмаштырылды. Адистер мурун түйшүк көп болчу дешет. Ар дайым өчүргүчтөрдүн майын толуктап, жаңылап туруу машакаттан кутулушкандыгын айтышкан энергетиктер заманбап жабдуулардын артыкчылыгы жогору экендигин белгилешүүдө. Бул электр жабдуулар менен эскилер менен айырмасы булар акыркы заманбаптагы вакуумный өчүргүчтөр деп коет. Мына бул азыр сизге көрсөтүп жаткан. Анан кийин мунун ичи көрдүңүздөрбү баягы үстү жабык уже жаандан кардан башка сырткы эмелерден сакталган. Анан релейный защита деп коет, то есть электр жабдууларды коргоочу устройстволорду булар микропроцессорный. Эскилер болсо электромеханический болчу да. Эски өчүргүчтөрдүн сыртта демонтаж болуп аткан алардын май менен иштечи. Улам убактысында тейлеш үчүн майын алмаштырып турчубуз да дайыма. Эми буларда болсо андай кереги жок да. Промышленный көмүк чордону 1969 жылы ишке берилсе, экинчи ирет 71 жыл жаңыланган. Андан бери капиталдык курулуш планына ылайык быйыл көмүк чордондордун эски жабдуулары кубаттуулугу жогору болгон. Заманбап жаңы тетиктер менен алмаштырылып, оңдоп түзөтүлүптөр. Анткени бул көмүк чордондон электр тогун алчу абоненттердин саны көбөйгөндүктөн, чуалгаларга да күч келип, жаңылганууга муктаждыктар жаралган. Жаңылоонун жыйынтыгы менен кубаттуулук жогорулайт. Бул жерде 46-6 киловольттук ажыраткычтар алмашып атат. И кошумча дагы 3-чү трансформатор коюлуп, ал жерде кошумча 25000 киловольт ампер кошумча кубаттуулук күчөтүлүп атат. Бүгүнкү күндө аталган көмөк чордон аркылуу Учкун, Туңгуч райондорунун жана Алтын Ордо конушунун тургундары электр жарыгын пайдаланышат. Ал эми оңдоп түзөдөн кийин күн сайын электр энергиясын колдонуучулардын саны өсүп жатыптыр. Энергетиктер жаңылоо иштерине 80 миллион сом коротулганын белгилешет. 3-чү кезектеги курулуш иштери жүргүзүлүп атат. Андан тышкары крон ячейкалары алмашуулар болуп атат. 42 өлчөмүндөгү ячейка алмашылат да. Бардык капиталдык салымдар 87 миллион сомдун тегерегинде каралган планда. Буюрса ушул күз-кыш мезгилинин башталганга чейин ушунун баарын бүтүргөнгө аракет кылып жатабыз. Адистер эми 3-чү кезектеги курулушта майда-бара тетиктер алмаштырылып, заманбап жабдуулар эле орнотулбай, кубаттуулугу жогору болгон трансформатордун коюулары да пландалып жаткандыгын белгилөөдө. Шекер Сатыбалдыев, Ислам Айрамбеков, New TV.